Ассалому алейкум, ошкор ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн Ноокаттабыз, тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Апшыр Ата айылында турабыз. Бүгүн мына касиеттүү Апшыр Ата жергесиндебиз. Апшыр Атадан мына өзүңүздөр көрүп турган ушул каратай тууралуу маалыматын берип, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, кандай тай болду, толук маалыматыны биздин чыгарылыштан көрө аласыздар. Дыйкандардан чыгып атат. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Туугандар, бизден алыстабаңыздар. Ассалому алейкум! Ээси Өмүр маалыматты берет. Саламат, ден соолуктар жакшыбы, Өмүр? Иштер жакшыбы? Иштер жакшыбы? Мына чакырган экенсиңер, келдик. Ушул тай сатылат экен да, жаныбар? Ушу тайды сатайын деп, чыгарайын деп дейм. Бул эми маалыматты эми көрүүчүлөргө өзүң бөлүшүп өт. Жашы кандай болду мунун, породасы кандай? Жашы 2 жаштан өттү. 2 жаш. Унан азыр. Жазга бышты экен да, жазга 3 жаш. Майда. Тишин көрсөтөбү? Мындай баштары чоң, арка алды бирдей экен, жаныбар. Сүрүп тур. Жазга бышты. Жазга бышты. Төрт казыгы тазабы? Төрт казыгыга жооп. Ден соолугуна, жеп ичишине? Жеп ичишке жооп. Бул азыр азабы экен да, үйрөнө элек? Азыр кышта бир эки жолу минилген. Бир эки жолу минилгенби? Токой эле, жөн эле мингенбиз. Бою канча чыгат? Бою 1,55. 1,55. Породасычы, породасы? Мунун породасы ушул айылда алдыңкы байгелерди ташап жүргөн аттын баласы. Күчтүү аттын баласыбы? Аттын баласы. Ол атам Бишкектен келген ат экен. Ошондо порода карабайырбы, кандай эми атасы? Атасы карабайыр эмес, ошо Бишкек тараптан келген экен. Чоң ат беле атасы? Чоң ат, таза кандуу эле ат. Энеси хам аргындашкан чоң бээ. Чоң бээ. Аргындашкан бээ, карабайыр эмес. Колго жоош окшойт. Колго өтө жоош. Мындай айландырып кичине көрөлүчү. Мына көрүңүздөр, өспүрүмдү жакса байланыша бересиздер, туугандар. Куйругун тик көтөрөт экен жаныбар. Бул эми дыйканчылык эле, а? Дыйканчылык. Кулунунан бери эле жүрөбү? Кулунунан бери багып жүрөт. Мына чатка аяктарын дагы көрүңүздөр, мынакей өспүрүмдү. Эми баасына да токтолобуз. Бою канча чыгат, өлчөндү беле? Бой өлчөнгөн 1,55. 1,55 чыкты да бой. 1,55. 1,55 чыгат. Чыгат. Бою 1,55 экен, мына туугандар, көрдүңүздөр, дыйкандардан чыкты. Эми, Өмүр, мунун баасы кандай болду? Баасына токтолбойлубу кичине? Баасыны жеңил эле коебуз. Чөнтөк баа? 220 миң. 220 000 сом. Кеми болот, а? Кем болот. Кеми болот экен. Мына дене мүчөлөрүн эми кайрадан тартып көрсөтөмүн, туугандар. Жакындан туяктарын алып. Жакшы өспүрүм энчиге, өспүрүм тайларды издегендер байланыша бересиздер. Бир туяк ак экен, а, мына сол арт. Азыр мындай үстүлөрүн эме кылып коеюнчу, андай турабы? Энчи бак экен да бул, а? Энчи бак. Өзү энчи беле? Бул кулундан бери багабыз, кичине пул керектигинен алып чыктык да. Акча керек. Акча керек. Мынакей, акча керек экен. Эми байланыш үчүн номерлер канча менен? Азыр. Кашкасы кичине кичине бар экен, а, билинбей. Кичине кичине кашкасы. Кулактары. Энчи тай издегендерге эми номерлерин айтып өтөбүз. 0776 менен. 0776 менен. 00 04 81. 00 04 81. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. WhatsApp номерлери менен мана байланыша бересиздер. Экранга жазып калтырып койдук, туугандар. Биз чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Мындай өспүрүм издегендер ээси менен түз байланышып алып калыңыздар, дыйкандардан чыккан кунанды, туугандар. Саламатта калыңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз.